Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллах, уссалату вассаламу ала расулиллах, амма бад. Салам алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Менин урматтуу мусулман бир туугандарым. Буюрса, биз ошо Лейлек сүлүктү молдолору деген долбоорубузду баштадык, Кудайым буюрса. Биздин бүгүнкү коногубуз, студиянын коногу молдо Газбек. Эми сиздерге ушул жерден айтып кетейин, бизде Лейлек сүлүктүдө эки Газбек бар. Молдо Газбек деп коет экен. Бирөөсү Таиландда молдо Газбек, анын көзү өтүп кетти анын. Азыр бул бизге келген биздин коногубуз Сүлүктүү шаарындагы молло Жунайдулланын баласы Газбек дамла. Анда сөз сизде, дамла. Салам алейкум. Өзүңүз жөнүндө тааныштырып, мисалы, кайсыл жерде төрөлгөнсүз, канчанчы жылгысыз, ошол бир өзүңдү бир кенен бир тааныштырып берсеңиз. Алхамдулиллах, вассалату вассаламу ала расулиллах, амма бад, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мына, Нимат дамла, көптөгөн бир жакшы иштерди баштап жатасыздар. Азыр биринчи киргенде эле бул жерде мына дудуктардын иштери бар экен, окуулары бар экен, аларды көрдүк. Андан кийин аял кишилерге, жашы өтүп калгандарга көптөгөн бир диний жолдорун үйрөтүп жатат экенсиздер. Сиздерден Алла ыраазы болсун. Амин, амин. Мына, Лейлек сүлүктүн молдолорунун баардыгынын башын бириктирип, бир жерге топтоп, ушуларды кылып жатасыздар. Буларга дагы сиздерге көптөгөн бир мактоолорду айтып атабыз. Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун сиздерден. Эми мен өзүм жөнүндө айтып өтө турган болсом, мен Сүлүктүү шаарында 1962-жылы төрөлгөнмүн. Биз 11 тууганбыз. 11 туугандын төртүнчүсү менмин. Биз жашыбыздан эле диний тарбияда өстүк. Атабыз молдо болгон да. Молло Жунайдулла. Молло Жунайдулла атабыз ошо Сүлүктүдөгү аты чыккан, мындай башы көрүнгөн молдолордун бири. Диний тарбияда өскөнбүз. Биз намаз жолуну, ыйман жолуну, ушу намазга киргенибиз ушу 8 жашыбыздан эле намаз окуганбыз да. Алхамдулилла. Намаз окуп, ушу 10 жашыбызда дайыма орозо тутат элек. Орозо тутканда, өзүңүздөр билесиздер, мына совет доорунда орозо чыккандарды, мен окуганда номер 2 Токтогул атындагы мектепте окуганмын. Ошолордун кире бериште мындай Фабриканын жанында? Фабриканын жанында. Швейный ылдый фабрика. жакта. Ошол жерде бир кире бергенде чоң залы болот эле да. Орозо күндөрү ошол жерде суу менен бир мугалимдердин бирөөсү же окуучулардын бирөөсү күтүп турат эле да. Бул молдонун баласы келди, бул орозо болсо керек, оозун ачтырабыз деп. Ушундай бир кыйынчылык убакыттар болгон. Эми динге көп каршылык болгон да. Биздин Сүлүктүү шаарында орустар дагы көп болгон, анан динге каршылар дагы көп болгон. Ошолордун ичинде бизде парктын өйдө жагында чоң клуб бар эле. ДК деп коет. ДК деп койгон ошол клуб бар. Ошол клубдун ичинде көбүнчөсү бир айда бир, 2 айда бир киного же бир спектакль же болбосо бир эме келсе, театр келсе, ошол жерге мектептен уюштуруп алып барат эле да. Анан биз жашпыз. Ошол клубдун ичиге отурганыбызда маңдайында эң биринчи жазылган сөздү мен көп окуп калат элем да. Ошол жерде чоң кылып «Религия — опиум народа» деп жазып койгон жазуу бар эле да. ДКда, а? ДКда. Дворец культурада. Дворец культурада эң бир көрүнүктүү адамдар көп барган жерлерде. Дин жагынан кыйынчылыктар бир аз болгон. Анан атам Сол эме атаңыз жөнүндө көбүрөөк айтып берсеңиз, себеби сиздики бүгүн двойной дамла. Өзүңүз жөнүндө дагы, Раматылык Жунайдулла дамла жөнүндө дагы көбүрөөк бир маалымат айтып койсоңуз, себеби көпчүлүк атын уккан, бирок дамланы тааныбайт да. Атам устазы, биз төртүнчү шахта деп, ал убакытта ошондой кичине кичине айыл кылып, шахталарга жакын жерге эле айыл кылып эме кылган, жашаган. Ошол жерде, төртүнчү шахтада жашаганыбызда, биздин үйүбүздүн үстүдө бир молдо Шералы деген бар эле. Атам ошол кишиден, биз кичине көрүп калдык, анан атам ошол кишиге окуп, сабатыны жойгон экен, тамгаларыны таанып. Анан өтө ушу динге мындай ыхласы жакшы, көп мындай аракети болгону себептүү, кийин менин кайнатам окуусуну Баткен жакта түрмөдө жүрүп окуп, андан кийин келгенден кийин молдо Кудайкул, молдо Кудайкул, ошол кишиден кийин сабак алган экен. Ал убакытта мындай кайдага, грамматикага көп көңүл бөлүнбөйт эле. Сабак окуганда биринчи ушул чар китап, анан кийин Мухтасар, Шархи Викая, Хидая, мындай ислам шарият жолдору, андан кийин ошо намаз жолдору, ошолорду көп сабак окулат эле ошол убакытта. Ошол убакытта атам окугандарыны мен дагы эсимде бар. Атам жаш жетим калган экен, 16 жашында атасынан ажыраган экен да. Атасы азыркы убакытта болсо кандай болот эле, ошо жайлоодо малдары бар экен, жайлоодо жүрүп, ошол жерде аппендицит кармап, жайлоо бизден 30-35 километр да, ат менен алып келгенче ошо аппендицит жарылып, ошондон эртеси күнү эле каза болуп калган дейт. Ат менен келип, анан каза болуп калган дейт. Калган сегиз бир туугандарыны атам, андан кийин чоң атам Камал Палбан деп коет эле, Чимкенде турган, ошол кишилерден экөөсү, андан инилерини, укаларыны, карындаштарынын баардыгын бутка көтөргөн, энеси менен кошо, биздин чоң энебиз менен кошо. Чоң энебиз дагы өтө бир диний адам болгон экен. Анан мындай кыргыздарда азыр эмчи домчулар деп коет го, ошондойлордун баш анасы экен да, аябай эме кылат экен. Баардык ошо балдарды, кичине балдар кичине ооруп кала турган болсо же болбосо бир чыкма чыгып, колдоруга эзилме болуп кала турган болсо, ошолордун баардыгын менин чоң энеме алып келет экен. Ал кишинин бир өзүнүн темирден болгон бирдемеси бар эле, анан кийин чакмак ташы бар эле, ошону менен чаккандарын дагы көрүп калдык да. Ошондой бир эмчи домчу аял болгон. Ошондо Жунайдыл адамдар канча бир тууган болгон? Атамдар сегиз бир тууган. Сегиз бир тууган. Сегиз бир тууган. Ошолордун ичинен үчөөсү кыз болгон. Эң чоңу Камал Палбан деп барлардан ошол киши болгон. Андан улуусу согушка кетип, согуштан кайтпай калган экен, согуштан кайтпай калган. Андан кийин мен абамдын аркасынан барам деп, чоң атабыз мен табам, көрөм деп, анан жашы толук келгенче аракет кылып, согушка кетпей, жөнөтпөй, анан жашы ушу 18ге келгенде анан жөнөткөн экен. Чоң атабыз, Аллага шүгүр, согушту бүтүрүп, андан кийин келип, жашы 80ден өткөндө анан каза болду. Ал кишиге бир 10-15 жыл болуп калды бул ааламдан өтүп кеткениге. Өтө жөнөкөй, ал киши дагы динчил, жакшы адам эле. Биз көрүп калдык, чоң ата, чоң ата дечүбүз ал кишини. Чоң ата ордук эле болуп калды да. Атам 16 жашында атасынан жетим калып, анан инилери жаш, калгандары баардыгы. Анан шахтага, Шор Булакта турган да, Шор Булактан төртүнчү шахтага көчүп келип, энесини, чоң энебизди, анан инилерин баарын алып келип, ошол жерге шахтага кирейин десе, жашы жетпейт экен да. Багыш керек үй бүлөнү. Үй бүлөнү багыш керек. Эч кандай башка Киреше жок. Киреше жок, эч нерсе жок. Төртүнчү шахтыга анан жашыны өйдөлөтүп туруп, анан кирген экен шахтага. Арга жок, бала, үй бүлө багыш керек. 2 жыл 18 деп. 36 жыл жер астында бир бригадада иштеген. Бир табель менен. Бир табель менен иштеген экен. 36 жыл. 35-, 34, 35-жылдары атам завалдын астыда калып, ошо көмүрдү шахтага эме кылып, көчүп, көмүр түшкөндө атамды белиден өйдөгө чейин басып калып, анан 1 саат, 1,5 саатта чыгарды дейт. Ошондо белиден сынган экен, жамбаштан эки жерден сынган экен. Ошону дагы биз көрүп калдык. Атамдын больницада жатканына кээде тамак алып барып, биз жашпыз да ошол убакытта, барып көрүп, анан атамдын буту жанагы Илизарова, метод Илизарова деп, баардык жогудан тешип, жамбаштарын көтөрүп койгону. 2 ай чалкадан жатканмын дейт да. Ошондо 2 ай жаткан экен. Илип койгон бутун. Илип коюп, 2 айдан кийин тургузганда баса албай айтат: «Балам, киши жата бере турган болсо, ошо басканды да унутуп калат экен, мээ ага көнбөй калат экен. Турганда башым айланып, мен жаш баладай болуп басканды кайтадан үйрөнгөнмүн», — дейт. Анан атам диний адам болгон себептүү, ошо шахтада шахтерлер жууна турган банясы бар да, общий баня деп коет. Атам ага кирчү эмес да. Азыркы жанагы милицияхананын жанында мурда. Мурдагы. Биз да кирип калдык ал жерде. Шахтерлер келгенде баардыктары кошо кирип кетет эле. Баягы жерде орус кемпирлер бар эле, киргизбейт эле. Баягы шахтерлер дубалга жөлөнөр, дубалдар капкара болуп калса, дубалдарды мынтип бетибизге сүртүп туруп, биз да капкара болуп кирип кетет элек баягы жерде. Ошондой. Үйдө баня жок эле ал убакта. Болгон. Анан үйгө келет эле. Мен атамдын кийген каскасыны билем, бир кийген каскасыны ошол мен эс тартып билгенимден баштап эме кылган, мындай мындай буралган каска болот эле, эмеси шиферге окшогон эме, эски. «Ата, элдер жаңы каска кийип жүрөт го, мындай жылма болгон», — десем, атам: «Бул жеңилирээк, бирок менин башыма туура келет, жакшы, мен ушуну менен жакшы иштеймин», — деп. Атам шахтада өтө көп иштеди. Ошол иштеп жүргөн убакытыда андан кийин молдо Кудайкулдан сабак алып, ошол жерде окуп, Мухтасарды жатка жаттап чыккан да бул кишилер. Андан кийин Шарх-Викоя окуду. Шарх-Викояны толук окуган жок, ушу жарымыга чейин. Хидаядан сабак алып окуду ушуларды. Молдо Кудайкулдан. Молдо Кудайкулдан. Сиздин кайнатаңыз. Менин кайнатам. Ошол кишилерден окуду. Атамдын ушунчалык илимге бир ынтылганын ушундан билсеңиз болот. Шахтадан ошо 6 саат, шахта 6 саат болчу да. Төрт смена. Төрт смена болуп, 6 сааттан иштечү жердин астында. Келиши менен ошо атамдын банясыга биз келээриде көмүр салып даярдап, ошо сууларыны даярдап койду, жуунуп алып, андан кийин сабактарыны, алган сабактарыны толук бойдон кагазга жазып, ошо каскасынын бир жерине кыстарып эме кылат эле. Атамдар менен бирге иштеген адамдар кийин, атам көзү өтүп кеткенден кийин айтты: «Ошо шахтада ушунчалык катуу иш болот, — дейт, — конвейер жүрүп турганда ошого көмүрдү токтотпостон толук салыш керек, — дейт да, — үзүлүп калбастан. Ошондой убакытта анан кийин конвейер токтогон кезде бир 5 мүнөт, 8 мүнөт эс алабыз, — дейт. — Вагон толуп, вагонду алмаштырганча ошончо эс алып турабыз, — дейт. — Молдожуна эч качан отурчу эмес, — дейт да. — Ошо күрөгүгө сүйөнгөн боюнча каскасынан кагазын алып, ошол жерде Чырагы бар. Чырагы бар, ошону менен, маңдайында чырак болчу эле, ошону менен тик туруп окуп болду дегенде, дароо бүктөп, дагы каскасыга коюп кетет эле да. Атам келип жуунгандан кийин, эс алып, анан тамак самак бергенибизден кийин. Ой, мен каскамда кагазымды унутуп калыптырмын, алып келчи, бир сабагымды дагы кайталап алайын дегенини көп укканмын. Мен өзүм көп алып келгенмин атамдын каскасынан ошол кагаздарын, сабак кагаздарын. Азыр дагы ошол кара көмүр болгон сабактарыдан, барактарыдан көп бар да менде, ошол кишилерде. Машалла. Ошончолук окуду. Атам жөнөкөй ошо ишчиден сквозной бригадир дегенге чейин көтөрүлдү. Өкмөт тараптан дагы иши жумушу бааланып, эки жолу знак почета деген эмелерди алган. Грамоталар. Грамоталарды алган. Анан шахтынын жанында, өзүңүз билсеңиз керек, узун доска почета деген бар болчу. Ошолордо атамдын сүрөтү биринчи турчу да ошол жерде. Иштегенде дагы аябай катуу иштейт эле. Иштегенини Молло Зулкайнар дагы шахтада иштеп калган экен бир убакыттары. Андан кийин бирге иштегендери айтат, ушунчалык катуу иштейт эле, кийген мынандай кальсон деп коет, бир мойну жабык көйнөктөрү болчу эле эмесинде. Ошону дароо чечип туруп, ушундай сыкканда суу шарылдап агат, кайтадан кийип алып, андан кийин дагы иштей берет эле дейт. Ушунчалык иштеген өтүктөрү. Акыркы убакыттары да ошол дайыма суу кечип, анан резина өтүк менен иштегендиги себептүү атамдын буту ооруп, кийин ревматизм болуп, анан жүрөккө берип, ошону менен бир ошол себеп болуп, андан кийин кетти. Атам 72 жашында бул ааламдан өттү. Бирок ошол убакытка чейин өткөнүн мен эстеймин. Ооруп жаткан убагында дагы намаздын убактарыны дайыма өзүгө бир белгилеп койгон. Ошол убакыт келгенде бизге ишарат берип, сууду алдыртып келип, жаткан жайында жамбаштап таарат алат эле, өзү таарат алат эле да. Ошо биз астына целлофандарды коюп, эме кылып, ошолорду колдорун жууп, толуктап, анан астыга ушундай эме кылдык. Больницага келип жатты. Бул ал убакытта через Ташкент эме болот эле. Автобус. Автобус каттайт эле да. Ошол автобуска олтурдум деди. Мен өзүм бул жерде центральный борбордук мечитте иштеймин ошол кезде. Бул кез 95-96-жылдары болуш керек өткөн кылымдын. Ошону угуп калдым, жөнөдүк. Ал убакытта сотка телефон деген жок, баардыгы баягыдай же телеграмма берилет, же болбосо эме берилет, баягыдай заказ берип, анан почтадан сүйлөшөбүз ошол. Телеграмма менен. Телеграмма менен сүйлөшүп эме кылганбыз. Келип Ташкентте бир жылда эки жолу алып келип, лечение кылдырып, анан кийин жөнөтөт элек. Ошол кезде мындай күз убагы болчу. Күз убагында Ташкентте катуу ысык болот экен. Ошол ысык болгон кезде андан кийин инсульт болуп, тромб болуп, ошол жерде катуу бутум ооруп жатат, бутум эме болуп калды деп шоферлорго айтса, водитель, шоферлор, автобустун айдоочулары Чимкентке алып келип, ошол жерде чыдай албаганынан, анан Чимкентте больницага калтырган экен. Мага түн ичинде саат 1:30да телефон кылып, анан айтышты: «Атаңыз ооруп калып, ошол жерге калтырдык», — деди. Атамды больницага коюп, анан элдер күтүп турбайт да, келе берген экен. Мен анан түндө саат 2де машина менен жөнөп барып, саат 6да, анан 6да ошо эртең мененки намазды Чимкентте окудум да. Ошол жерден анан атамды укам Садырбек, анан Улукбек үчөөбүз барганбыз. Эки машинеде бардык. Атамды анан. Олтургучтарды жаткырып, анан жаткырдык. Барсак, атам аябай катуу ооруп жаткан экен. Буттары тромб болгондон кийин, ал баягы бутуңуз уктап калса, чымырап, катуу ооруй берет го, ошондой болуп ооруп жаткан экен. Анан тез алып кайтып келип, анан бул жерде республиканский микрохирургия, тамырлардын ооруканасы бар экен, ошол жерге келдик. Аллага шүгүр, алып келгенибизде сразу кабыл алды. Кабыл алып, анан ошо тамырларыга жүрөктөн коюу кандар барып тыгылып калган экен, тромб деп коет экен. Ошол тромбу оң бутуда деп, көбүрөөк экен деп эме кылды. Ошону операция кылабыз деп, ошол күнү эле, ой, эртеси күнү, анан эртең менен саат 9да операция башталды. Операциясы бир 2,5-3 саат болду, ошончо көп болду. Жамбаштан эле тешип, анан бир спицаларды салып, ошол кандарды, коюп калган кандарды тамырдын ичинен сууруп алат экен да. Ошолордун баардыгын кылып, анан 2,5 сааттан кийин врач чыгып айтты: «Биз оң буту, сол бутуда көбүрөөк деп ойлодук эле, оң буту жакшы болуп кетти, сол бутуда майдаланган ошондой тромбтор майда тамырларга өтүп кетиптир анда». Капиллярлар. Капиллярларга өтүп кетиптир. Анан эртеси күнү карарып баштай бергенден кийин, анан бутуну кескенге туура келди. Сол бутуну анан кестирип, тизеден кестирдик. Тизеден кестирип, мен атамдын алдыда карап жатам. Ошол жерде медсестра кирип айтат: «Сиз кимиси болосуз?» — дейт. Сизди? Мени сурайт. Мен уулу болом десем: «Мен 20 жылдан бери ушул больницада иштеймин, атаны ушундай бир караган эркекти көргөн жокмун», — дейт да. Атамды караганда күнүгө эртең менен жылуу суу кылып алып, простындарыны алмаштырар убакыт, күндө алмаштырам. Жылуу суу кылып алып, тияга оодарып, бияга оодарып, полный жылуу суу менен сүрүп чыгам, бүт баардыгын тазалап. Атам бир жеңилдеп калдым деп сүйүнүп калат. Атамдын бир сүйүнгөнү менин ошо бир бактым да. Ошончолук эме кылам, атамды ошондой карадык. Ошо буту кесилгенден кийин анан сахары дагы, сахар деген кант оорусу дагы бар экен, ошонусу дагы көтөрүлүп, бирок Аллага шүгүр, ошондон кийин 6,5 жыл жашады да атам. 6,5 жылдан кийин анан өтүп кетти, 72 жашында. Мен ошол кезде жаш жигитмин, ойлоп турмун: атам бир канча убакытка аксакал болуп калды, эми Алланын берген өмүрү ушунчалык экен да деп ойлойт элем. Азыркы кезде өзүбүз дагы ошол убакытка жакындап барган убагыбызда, атам ошол кезде жигит эле экен деп ойлоймун да, жигит эле экен, ушунчалык жаш экен деп ойлоймун. Диний жактан атам өтө эмеси жакшы эле. Анан ошо шахтада иштеп жүргөн убактысында дагы КГБ тарабынан, ал жагынан көптөгөн тоскоолдуктар болот эле. Атам ошого карабастан айылдагы балдардын көпчүлүгүнү түнкү саат 10дон кийин сабакка келгиле деп сабак окутуп, сабатыны жоет эле да. Көпчүлүгү ошо Сүлүктүдөгү, анан Лейлектеги азыр бир аз билимдүү болгон адамдардан көбүнү атамдан окуган да. Атамдан окуп, ошо диний сабатыны жойгон адамдар. Биз өзүбүз дагы билип калдык, ошо КГБ тарабынан, КГБ тарабында иштегендерден дагы кээ бирөөлөрү мындай ыймандуу, динге жакындары болот экен. Атама кабар берет экен да: «Молдо, сизге бүгүн же эртең текшерүү барат, китептериңиз болсо, ошолорду бир жакка жыйып турсаңыз», — деген кабар келет. Аллаху акбар. Ошондо мен өзүм билем, атамдын ошо китептерини куржундарга салып, саман. Топтогон бир Саманкана. Саманкана болот эле, ошонун астыга көмүп, самандар менен ушундай бир кыйынчылык убактар болгон. Тарави окуй, орозо маалыда тарави окуй турган болсо, таравини ошол айылдагылардын ар бирөөнүн үйүдө айтпастан, бүгүн сеникинде, бүгүн сеникинде деп, ошол күнү барган күнү эртеңкисини айтат экен да, эртеңкисини. Бул союз убагында. Союз убагында да. Ошол таравилерди дагы бекинип окуп жүргөн убакыттары көп болгон, динге көп тоскоолдук болгон. Азыр эми Аллага шүкүр, ким канча окуймун десе, мүмкүнчүлүгү бар бүт бардыгында, канча окуймун десе. Азыр эми илимди окуймун десе, илимдүүлөрүбүз дагы көп. Мына чет мамлекеттерден жакшы илимдерди окуп келгендер бар. Биздин ошо ата бабабыз карманган жолдору ханафи мазхабы. Биздикилер ошо Лейлектеги эски молдолордун бирөөсү дагы башка жакка көчкөн жок, ошо матуриди акыйдасында, ханафи мазхабыда, ошону толук бойдон кармап келген. Иншалла, биз дагы ошолордун жолуну жолдоп, ошол ханафи мазхабыдабыз деген ойдо. Ошондо дамла канчанчы жылкы болот эле, Жунайдулла дамла? Атам, жана аңгеменин башында айтып кеттим, атам жашыны чоңойткон. Чоңойткон экен деп. Анан ошол чоңойтуп, атам өзү негизи 30-жылкы экен да. Ошондо жашыны чоңойтуп алган. Кийин анан өзүдөн бир жаш кичүү иниси аскер жашыга жетип, аскерге алып кете турган болгондо, анан жашыны кайра кичирейтип алган экен да, кайра ошону эмеге алып кетпесин деп, армияга, согушка алып кетпесин деп, кичирейтип, 2 жашка кичирейтип алган экен. Ошондо 32-жылкы деп документиде жазылып жүрөт, а негизи өзү 30-жылкы болгон. Өзү ошо мурда мен раматылык энем дагы ошондой болгон да. Мисалы, бир айылга барса, мектепти биринчи класстан үчүнчү класска чейин окуптур. Анан башка айылга көчүп барып, дагы биринчи класстан үчүнчү класска чейин окуптур. Кийин кайра көчүп келгенде, дагы бирден үчкө чейин, 3 жылдан үч жолу окуган экен да рахматтылык энемчи. Мурда ошондой болгон экен да, жаштар эметип туруп. Окуусуну дагы атам ошо 16 жашыга чейин үч эле класс окуган экен. Ошондой болгон окшойт мурда. Биринчи, экинчи, үчүнчүнү окуган экен. Атамдын дагы мына орусча тамгаларды, кирилл тамгаларын тааныганы өтө жакшы, жазганы дагы жакшы, эсеп кисапка дагы өтө, ошо үч класс билими жетишерлик болгон окшойт. Эми башка мүмкүнчүлүгү болгон эмес да окуганга. Үкөлөрү, карындаштары жаш, олар атадан жетим калды. Бир энеси менен алып келип, анан сүлүктүдө. Ошондо Чимкенттен көчүп келген? Жок, Шорбулактан. Биринчи ошо калдарлардын топтолгон жери Шорбулакта болгон да. Ошондо уруңузда калдар болот. Ичкилик, Кесек, Кесектин калдары. Калдарыдан. Калдар дагы ошо Кесектин эң чоң урууларынан бири. Анан калдарлар дагы өзүнчө үчүнчү, бешинчи, жетинчи эме деп бөлүнүп кетет. Баягы соломо эме көп бөлүктөргө бөлүнөт. Ошо чоң уруулардан урууларыбыз калдар. Алла ыраазы болсун, дамла. Жунайдулла дамла жөнүндө, Кудайга шүгүр, сонун маалыматтарды окудук. Эми өзүңүздү баштайык, эми, дамла. Эми экинчи бөлүгү өтөйүк. Эми өзүңүз жөнүндө өтүңүз. Мен ошо 62-жылы төрөлгөнмүн. Ошо 8 жашыбыздан баштап атам ошо намаз жолуга, анан дин жолуга сактады. Анан мен мектепте окуганда номер 2 Сүлүктүү шаарындагы Токтогул атындагы орто мектепте окуганмын. Ошону 9-классты бүтүргөндөн кийин, анан атам эми ошо дин жолунда окуй турган болсоң, окууң кандай болот деп сураганда, мен бул мектеп окуун дагы жакшы окудум. Математикадан, орус тилиден ошо шаардык, райондук, анан областной олимпиадаларга катышып жүргөнмүн да. Анан шахмат боюнча эмеге катыштым. Бирок ошо жашыбыздан диний тарбиябыз, атам. Себептүү диний тарбиялуу болуп калганыбыз себептүү, анан дин жагыга дагы бир окуп көрсөм деген менде бир ой бар эле да өзүмдө. Анан атам ошо 10 баланын ичинен бирөөсүнү бир диний жагыга тарбиялап койсом кандай болот экен дегенде, анан мен чыктым, мен окуймун деп. Атам аябай сүйүндү да ошо. Бул союз таркагандан кийин, а? Жок, союз таркай элек. Бул деген 78, 83-жылдары, 78-жылдары. Ошол убакытта биздин, Алла рахмат кылсын, устазыбыз Молдо Сабыр Тажикстанда жашайт эле, Тажикстандын Исфара шаарында. Ошол жерде көп кыргыз балдарга, өзү дагы окуйт экен, дагы окууну улантып, анан бизге сабак бере турган болду. Ошону угуп, ошол жерге 78-жылы ошол жерге алып барды. Тажикстанга. Тажикстанга алып барды. Ага чейин эле мен ошо кат сабатым жоюлуп, эме кылганмын. Атам биринчи Куран китебин толук бойдон бир окуп түшүрсүн, андан кийин тили дагы жакшы болот, мындай лугаты дагы жакшы болот деп, ошого эме кылып дайындап, атам өзү билет эмени. Анан ошол жерде 1,5, 2 ай дегенде, анан Куранды баштан аяк бир окудум. Окуп бүтүрдүңүз. Окуп бүтүрүп, Куранды түшүрүп, андан кийин башка. Биринчи бизди окутканда биринчи мабдал кырааттан баштаганбыз да. Мабдал кырааттын Араб тилден. Араб тилини окуганда биринчи, экинчи, үчүнчүсүнү окуп туруп, андан кийин грамматикага өттүк. Грамматика окуганда Дурусу Нахвия, андан кийин Кофия, ушуларды окудук. Дурус Нахвиянын төртөөнү да бүткөнсүздөр? Жок, биз биринчи, экинчисини окудук. Андан биринчи, экинчисини окутуп туруп, андан кийин кофия окуйт элек. Кафия. Кафия окуйт элек. Ошол үчүнчү, төртүнчүдөгү Дурусу Нахвиянын сабактарын кафиядан эле алып кетет, убакытты көп кетирбеш үчүн. Ал убакытта окуу методикасы башкача болгон окшойт. Окуган китебибиздин баардыгын жаттайт элек да, жат айтып. Китепти окуп бүтүргөндөн кийин башынан аягыга ошо котормосу менен арабчасыны кошо айтып өтөт элек да. Тапшырманы тапшырып бересиздер устазга. Өткөрүп, андан кийин башка жаңы китепке өтөт элек. Ушунчалык эме болгон да. Мээнет канчалык, мээнеттин күчтүүлүгү. Мээнет күчтүү. Окутуш методикасы ошондой болгон экен да мурда эле. Андан кийин 78ден 81ге чейин 3 жыл ошол жерде окудук. Эми жаңы ошо Мишкатул Масабихтин биринчисини бүтүрүп калган убагыбызда, ал убакытта союз маалы өтө күчтүү да немеси. Мына КГБлар жактан атама күндө келип, балаңыз окуйт экен, ушундай экен дей бергениден, анан армияга бара турган, ал убакытта албетте аскерге барыш керек болду. Анан 81, 83 ошо советтик армия катарында кызмат кылдык да. Мында биз Украинанын Днепропетровский областында кызмат кылдык. 83-жылы андан кайта келгенден кийин, ошол Днепропетровскийде кызмат кылып жүргөн убакытта дагы, азыр бизден 30 кыргыз бир жерге, бир ротага түшүп калдык. Ошолордун ичинен бир эки киши намаз окуйт элек да, орозо келгенде орозо тутат элек. Ошол жердеги бизди башкаруучу командирлер дагы биздин намаз окуганыбызга, андан кийин орозо маалында орозо туткандыгыбызга эч кандай тоскоолдук кылбайт эле да. Машалла, машалла. Ошолор. Орустар алар, украиндер. Украиндер да, украиндер. Ошолор дагы тоскоолдук кылбайт эле. Эми кеч отбой болгондон кийин калган намаздарыбызды окуп алат элек да, эки киши биригип. Анан менин китептеримден эсимде. Чыгып кетпесин деген өзүмдүн китептеримди алып алганмын. Армияга. Армияда ошо Дурусу Нахвиядан биринчи, экинчисини, андан кийин Кофияны көп кайталап кылып турдук, окуп, грамматика эстен чыкпасын деп. Андан кийин Аны мындай текшерип алып коюу андай болгон эмес. Ошондо булар мен мурда бекитип жүргөнмүн да, бекитип жүргөнмүн. Кийин бир текшерүү болгондо менде чоң китептерден мына орусча, арабча котормо сөздүк, бул Барановдун сөздүгү бар. Эки том. Ошонун бирөөсү, биринчисин эме кылып, ошону текшерүү болгондо көрүп калган экен дагы командир взвод. Анан командир ротага доложить этет да, мында ушундай эме китептери бар экен деп. Анан чакырдып, чакырып, экөөбүз отуруп бир саат, 1,5 сааттай сүйлөшүп отурдук да, беседа кылдык: кандайсың, эмнесиң? Анан мен бүт баардыгын айттым: мен мусулманмын, ушундай мусулманчылыгым мен кое албаймын, таштай албаймын. Окуганда мен эч кимге тоскоолдук кылбаймын, кайсыл убакытта бош болгондо, кызмат кылганда кызматымды дагы өз ордунда келтирем. Ошондон кийин менин намаз окуганыма көптөгөн жеңилдиктер болду да. Альхамдулилля. Кийин командир дагы ошо дайындап койгон окшойт, бул балага ошо ибадат кылганда же орозо маалыда эч кандай тийишпейсиңер деп. Орозо маалыда ошо Гуйван деген бир капитан, командир ротабыз бар эле. Мен орозону дагы түшүндүргөнмүн, кайсыл убакытта кандай деп. Түнкү саат 4тө бизге туруп, ошо саарлык кылганга уруксаат берди да. Уруксаат берип, ошо андан кийин кечки тамагыбызды, ужин, ошол убакытта кышка туура келип калган убакыттар болгон. Ошол убакытта кечки тамактарыбызды ужинден кийин биз барбай турат элек, биздин тамагыбызды атайын койдуруп коюп, ошого бизге көмөк көрсөткөн да ошо. Аллаху акбар. Ушундай бир жеңилдиктер болду. Субханалла. Ошо бир саат, 1,5 сааттык беседадан кийин. Андан кийин Аллага шүкүр, жакшы бүтүрүп келдик. Бүтүрүп келгенден кийин атамдын ошо турмуш тиричилигиге дагы кичине жардам бериш керек болду, үйлөнүш керек болду. Анан 83-жылдан 87-жылга чейин бизде, өзүңүз билесиз, Сүлүктүдөгү ачык көмүр шахтасы бар. Разрез. Разрез. Ошондо мурда окуганмын, бурильщик болуп иштедим ошол жерде. Бурильщиктен анан 4 жыл ошол жерде иштедим. Эң биринчи келгенде, ал убакта армиядан келгениңизде бир айга чейин бош жүргөнгө мүмкүн, а бир айдан кийин эгер ишке кирип же бир нерсе менен алектенбесеңиз, тунеядец деп чыгарат эле да. Ошондой система болгон да. Анан ошолорду эме кылдым, 1,5 жыл иштедим биринчи ошо Сүлүктүдөгү мясокомбинатта, андан кийин дагы 4 жыл разрезде бурильщик болуп иштедим. ЗБШ 200 деген бар эле, баягыдай көмүрдүн бетини ачыш үчүн топурактарды бурить этип, андан кийин ичине дары салып аттырат, бошотот. Аттырып ачып берет көмүрдүн бетин. Көмүрдүн бетин ачып берет, жумшатып берет. Андан экскаваторлор менен жүктөп, карьерге алып барып, көмүрдүн бети ачылат, андан көмүр аласыз. Ошол жерде иштедим. Андан 87-жылдан 89-жылга чейин дагы 2 жыл Молдо Сабырдын алдында окудук. Исфарада. Исфарада кайта. Биринчи барганда сизден башка да кыргыздар бар беле ошондо? Кыргыздар бар эле. Кимдер бар Лейлектен? Лейлектен Абдыманап кары бар эле. Ошол 80-жылдар бар окуганыңызда. Бирге окуганбыз. 78, 80. Али кары менен бирге, Абдыманап кары менен биз экөөбүз бир үйдө жатып бир окуганбыз. Али кары башка. Ал убакытта ошол Тажикстандагы тажиктер. Өтө бир мээримдүү, жакшы адамдар болуш керек да, болгон да. Анан бизди үйүдө багат эле да, ошолордун үйүдө квартира сыяктуу бир бөлмөсүнү бөлүп берет. Акча төлөйсүздөр? Жок, акча төлөбөйбүз. Бекер? Бекер. Тамак ашыңыздарчы? Тамак ашыбыз дагы бекер. Ошолордун мойнунда? Ошолордун мойнунда. Кийимдерибизди жууп, тазалап бериш да ошолордун. Аллаху акбар. Ушунчалык Алла ыраазы болсун бул кишилерден. Азыркыга чейин катташыбыз бар ошол кишилер менен. Алардын өздөрү өтүп кетти көпчүлүгү, анан азыр балдары менен катташып, сүйлөшүп турабыз. Азыр барганга мүмкүнчүлүк болбогондо, телефон менен сүйлөшүп, акыбалдарын сурап. Ошо мен бир угуп калдым эле да, 16 жылга чейин 5-10 баланы баккан семьялар болгон деп, 15-16 жылга чейин. Ооба. Раматылык Али Карынын айтканын билем да. Али Кары эң популярдуу молдолордун бири Али Кары эле да. Али Кары өзү мындай өтө шайыр бала болчу да, шайыр. Раматылык. Алла рахмат кылсын. Көпчүлүгүнүн көңүлүн алган, өзү бир жумшак пейил, анан шайыр адам эле. Көпчүлүгү, ошол жердегилердин баардыгы тааныйт, ушунчалык жакшы көрөт эле да. Ошентип окудук. Андан кийин биздин устазыбыз дагы ошол жерде оолуя киши Молдо Абдусами деген болгон. Ошол кишиден дагы окудук. Мен Кафияны жаттап бүтүргөндөн кийин анан Шархи Муллону ошол кишиден окудум. Абсам домладан. Абсам домладан окудум 2 жыл. Андан кийин 89-жылы устазыбыз Молдо Сабыр Ташкентке барып, ушу өзү окуткан балдардын баардыгынын тизмесин алып, ошол жерде досрочный жогорку диний билими бар деген Ташкенттеги институттан экзамен кылдырып, ошол жерге окутуш жолуну ачты да. 89-жылы ошол жерге барып, анан досрочный Ташкенттеги ислам институтунун мугалимдеринин алдыда 1,5 ай дагы кошумча сабактарды өтүп туруп, андан жарым жылда баардыгыбыз экзамен тапшырдык. Ошо 5 жылдык программасы боюнча баардыгынан жакшы өттүк, баардыгы курсан болду. Бизден канча киши барган болсо, ошондо Али Кары барды, мен бардым, Абдыманап Кары барды, мына Сокулуктун азыркы имамы Икрам дамла. Икрам дамла барды. Ошол кишилер, Абдыманап Кары, биз экзамен тапшырып, дипломду алып калганыбыздан кийин Абдыманап Кары менен Икрам дамла, Али Кары үчөөсүнү Ташкенттин өзүнө алып калды ошол. Ким кимди? Абдыманап Кары, Али Кары? Али Кары, андан кийин Икрам дамла. Икрам дамланы. Мугалим катары. Мугалим катары алып калды ошолор, биз экзамен тапшыргандан кийин. Молдо Сабыр дамланын эмгеги зор экен да, Өзбекстан, Кыргызстан, Тажикстанга. Ооба, өтө кызматы чоң болгон. Анан мени сразу ошол жерден Кызыл Ордого жөнөттү. Сабак бергенге, Казакстанга. Казакстан, Кызыл Ордодо бир практика сыяктуу кылып эле жөнөттү. Ошол жерден 2,5-3 ай сабак берип, кичине балдарды мындай диний сабатыны жоюп, анан тамга таанытып койгонго деген. Бизге мындай практика, отработка сыяктуу жөнөтөт эле да. Кайсыл жерге жөнөтсө, эч кандай биз тоскоолдук бербестен кетет элек да. Ошону барып, ошол жерде Ак мечит деген мечит бар экен Кызыл Ордонун ортосунда. Ошол жерде анан 2,5-3 ай ошол жерде иштеп, кичине сабак берип, андан кийин Молдо Сабырдан кабар болуп калды: сени Бухарадагы Мир Араб медресесиге чакырып жатышат деп. 89-жылы окуу жылынын башталышыга андан кийин эмеге бардык. Бухарага. Бухарага келдик. Ошол жерде азыр мына муфтиятта иштеген, андан кийин ислам институтунда сабак берет Молдо Ашыр. Ашыр дамла Садилаев. Садилаев менен ошол жерде, анан Бухарада бирге болдук, ошол жерде иштедик. Лейлектен дагы Ибрахим дамла бар. Колундудагы Шамс Карынын. Шамс Карынын агасы. Агасы ошол киши. Булардын Молло Ибрахим акенин, анан кийин Шамсидин Карынын ата энеси Исфарада жашаган мурда, азыр Кулундуга көчүп келди. Бүтүн кыргыздардын диний борбору десем дагы болот да, бул кишилердин Исфарадагы үйүнү. Шамскарынын үйүнү. 10 киши, 15 киши, 15 бала жатып, ошол жерде окуйт эле да. Бул кишилер эч качан же бирөөң тамак алып кел, же башка деген жери жок да. Ошол кишилерди жыл 12 ай өздөрүнүн каражатынан багып. Кадыр аксакал тирүү. Тирүү. 95, 100гө чукулдап калды. Чукулдап калды. Эжебиз эч качан чарчабастан, ошол 10-15 бала бар боло турган болсо, ошолордун кир машина жок, колдо кир когуну жууп, даярдап берип. Аллаху акбар. Болду, караңыз да, ушунча. Алла рахмат кылсын, бул кишиден өтө өтө ыраазыбыз. Ушундай бир жакшы. Ошо Шамскардын энеси өткөндө биз бияктан бардык. Барсак, Раматылык Молло "Ал менин энем", — дейт да, "мен анын үйүндө жашагам", — дейт, "жаназасына мен кантип барбайм", — дейт да, "мен кечигип калам", — деп. Жана Муса ошондо имам эле, Мусаны шашып, өзүнүн машинесин айдап жөнөп, каналга түшүп кетиптир. Барганда "Мен барышым керек, ол менин энем", — дейт, "мени баккан", — дейт да. Ушунчалык эмгек сиңирген экен да ошол энебиз. Биз дагы бул жактан ошону эшитип, эжебиздин урматыга бардык, "Шаар эже" деп бардык. Биз бул жактан кирсек, азыр каналдын ичинде бир машинени, Volkswagen машинени элдер көтөрүп, бул жакка чыгарганы Вентаны. жүрөт да, чыгарганы эме кылып жүрөт. "Бул кантип бул жакка түшүп калды?" десек, Молло Зулкайнардын баласы шахтада иштейт экен. Шахтадан чыкканча жаназанын убактысыга кечигем деп, өзү айдап, ошол убакытта жашы дагы бир канча убакытка келип калган, буту иштебейт, жакшы баспайт. Ошол эки таягы менен машинеге отуруп, Сүлүктүүдөн Кулундуга келип, бир чукул бурулушу бар экен каналдын боюнда, ошону бурганга успеть этпей, ошо каналдын ичине түшүптүр. Кудай сактап, дагы каналда суу жок экен да. Ошондо. Суу жок. Ошол жерде түшкөндөн ал жакка 1 километр каналдын ичи менен айдаптыр да. Айтты: "О, мына чоң таштар эткен болсо, до конца барат элем", — деди ошондо. Ошондой бир эмелер болгон. Дөңгөлөк жарылып калыптыр аяк Жарылып айдайбы. калган. Ошондой бир жакшы адамдар болгон. Бул жакшы адамдардын жаназасыга катышыш дагы өзүнчө бир бакыт деп ойлойм да. Бул кишилер жаннати адамдар. Иншалла, иншалла, Аллах жаннаттан берсин. Алла рахмат кылсын бул кишилерди. Ошентип Бухарада иштедик 89, 93кө чейин. 93кө чейин ал жерде Молдо Сабыр бар, Молдо Ашир бар, Молдо Ибрахим бар, кыргыздардан устазыбыз бар, ал кишилер. Молдо Сабырданбы? Молдо Сабыр. Ошол жерде иштедик. Андан ал жерде иштегенде дагы мугалимдердин бүт баардыгыга үйлөрүнү берип, тамак ашыга жардам берип, айлыгын берип, ошентип иштетти. 91-жылдан кийин, ошол убакытка чейин Орто Азия жана Казакстан диний башкармасы деп муфтият эмеде болуп турган да, Ташкентте болуп турган. 91-жылы эгемендик алгандан кийин ар бир республиканын өзүнчө муфтияты болуп калды. Анан 93-жылы ошо диний жагга дагы муфтият, өзүнчө муфтият болгондон кийин, анан бул жакка чакырып, Бухарадагы ошо сегиз кыргыз мугалимдерди баардыгын анан муфтиятка чакырып, ушул жерде сабак бергиле деп келди. Бул жакка келгенибизде дин өтө мындай начар акыбалда экен да. Молдо Сабыр ошо өзү сабак берген балдардын бүт баардыгын жыйып, 100 кишидей болуп, Кыргызстандын бүтүн областтарыга, айылдарыга, бүтүн баардык жолго таркатып, ошо дин жагынан сабак берсеңер деп жөнөдү. Ошондо бир Лейлек, Баткенден 90 молдон алып келген дейт го. Бүт баардыгы болуп бир 100дөй молдо келген да, ошонун баардыгын. Бул жерге келгенден кийин ошо дин жагын анализдеп көргөн убакытта Нарында, Ысык Көлдө кыргыздардын баягы башка бир диндерге кирип кетип жаткандыктары өтө көп болгон экен да. Бул дагы бир өзүнчө бир жакшы ой, мына динди сактап калыш, андан кийин улутта кыргыздардын арасындагы экиге бөлүнүп кетпестен, бири бириге душман болуп калбасын үчүн бир ойлонулган жакшы бир стратегия болгон. Жөрөлгө болгон дамла тарабынан. Болгон дамла тарабынан. Болбосо эгер Нарын тараптагы, көл тараптагылар баардыгы Иогава же болбосо башка бир динге кирип кеткен болсо, Бишкекте ислам институту болуп, мусулмандар көбөйүп кеткен болсо Ош жакта, андан кийин мындай экөөнүн ортосунда дагы бир пикир келишпештик болуп калыш коркунучу дагы калган да. Бул турган иш да. Анан ошону үчүн көп бир жакшы жөрөлгөнү баштап, азыркы убакытта ошол кездеги окуп калган, кичине диний билимди алгандардын көпчүлүгү мындай айылдарда имамдар же болбосо ошо диний жагын алып бара жаткан адамдар, көпчүлүгү ошондон болуп калды да. Анан келип мен ошо ислам институтунда иштедим. Биз келгенде сиз ошондо ректор болгонсуз. Мен бир 6 айга ректор болдум, ректор болуп иштеп, анан Биз ошо 92 келип окуганбыз, ошондо сиз дагы ректор болгонуңуз эсимде да. Анан кийин Абдыманап Кары имам болду борбордук мечитке. Анан мен Абдыманап Карыга жардамчы болуп, мечитке жылдым, ошол жерде кызмат кылдык. Эми Аллага шүкүр, ушунчалык ал бир жыл ошол жерде иштеп, анан мына Кызыл Туу деген айыл бар, ошол жерде дин өтө начар экен да ошол жерде. Азыркы ошол убакытта эми бирөө кайтыш боло турган болсо, ошолорго бир куран окутуп, жаназа окуй турган дагы киши калган эмес экен да. Кээ бир жерлерде куран окуй турган адам жок, магнитофонго жаздырып алып, андан кийин ошону угуп, бир бата кылгандар дагы болгон экен. Алла рахмат кылсын, Молло Насриддин, ошол Кызыл Туудан. Кызыл Туудан беле Насриддин эке? Атасы, Алла рахмат кылсын ол кишини. Ошол киши Молло Насриддинге айтып, сен ушул жерге бир диний окуу ачып, балдарды бир аз дин жагынан сабат бербесең, булардын акыры өтө кыйын болуп кетет. Калыбар беле Насриддин акеде, калыбар болчу, эстедим. Анан ошол киши келип молдо Сабыр, биздин устазга айтканда, биз молдо Ашур экөөбүздү ошол жака жөнөттү. Ислам фондудан акча бөлүнүп, анан биз ошол жерге барып, бир эски хозмак бар экен, ошону мектеп кылып, ошол жерде 36 балага, Кыргызстандын кайсыл жеринен болсо, көбүнчөсү биздики мына Нарындан, анан көлдөн балдар бар эле. Анан ошо жергиликтүү Кызыл Туунун балдары. Ал кезде эч кандай мечит дагы жок, башка дагы жок. Анан Жок, хозмактын ичинде эле жатаканасы, сабак окуганы, тамагы. Ошол жерде беш алты үйлүү чечендер бар экен. Ошол чечендер баштары өздөрүнүн жатып жүргөн кроваттарыны алып келип, эки этаж кылып, темирден сварка кылып берип, анан постелдерини коюп, 36 баланы окуттук ошол жерде 3 жыл. 3 жылда өтө жакшы билимдүү болуп. Бул кайсы жыл ошондо? Бул 94, 97 да, ушундай жылдар, ошол жылдары болуш керек. Азыр жылы дагы эме келбей калды. Ошол жерде окуттук. Муну карасаңыз, ошол жердеги айыл өкмөтүдөгү айыл башчысы бар эле. Багыш, ошол киши дагы, Алла рахмат кылсын, азыр өтүп кетти. Бир пекарня бар болчу да. Ошол жерде ушул балдар, окуган балдар нансыз калбасын деп, пекарнядагы биринчи чыккан нанды, 20 нанды өзү жеткизип берет эле. Медресеге. Медресеге. Аллаху акбар. Ушунчалык жакшы адамдар болгон, динге кызмат кылган. Сиздер десеңиздер, ушу жогору жакта баягы Шалтада 94-жылы биз студент убакта 70 баланы алып барып туруп, ошо бир жума, 2 жума окуткансыздар да, мен билем. Муса деген аксакал бар эле. Бул Чоң Шалтада Муса аксакалдын мечити, ошол жерде биринчи жолу курулган мечит бар эле. Эки этаж мечит. Абдыманап кары ошол жерде барып балдарды окутту. Биз Молдашыр экөөбүз Кызыл Тууда балдарды окуттук. Али кары Кички Шалтада медресе ачып, ошол жерде балдарды окутту да. Машалла. Ошол жерде 3 жыл окудук. Ал кезде айлык дагы азыраак эле айлык берчү. Анан дыйканчылык кылчук да, помидор самидор тигип, анан базарга алып келип өзүбүз сатып, ушундай бир тиричилигибизди кылганбыз. Азыркы ошол Кызыл Тууда, Аллага шүгүр, төрт мечит болду. Ошол бизден окуган балдардын баардыгы ошол жерде имамчылык кылып, дин жагынан, андан кийин көчөдө мас болуп жатып калгандар жок, бүт дин жагыга өтө жакшы болуп кетти. Бул дин жагынан ошол Кызыл Туунун элинин көтөрүлүшүгө, жакшы болуп кетишиге, диний сабаттары болуп калышлыгыга биринчи Молдо Насриддин менен ошол кишинин атасы себеп болду да, ошол жердегилердин бүт баардыгы. Жакшы болду ушуну айтып койгон, бул тарых да, муну айтып коюшубуз керек. Ооба, албетте, өтө жакшы болду. Азыр дагы Молдо Насриддин өзү көзү тирүү, ошол жерде аксакалдар сотунун төрагасы болуп иштейт. Дин жагыдагы адамдарга өтө көмөктү көрсөткөн жакшы адамдардын бири ошол. Баягы 89-жылдары дин жаңы жоюлуп, баягы динге уруксат берилди го, союз таркап. Ошондо айылда, мисалы, бүт баарын Куран окутуганды үйрөтүп молдолор. Мисалы, мен Молдо Кайнарда окуттум, менде эки группа бар эле. Бизде 40 группа, 40 адам бир группа, 40 адам экинчи группа. Эки группаны биринчи, үчүнчү, бешинчи күндөрү бир группа, экинчи группа экинчи, төртүнчү, алтынчы күндөрү. Жумасына бир күн эс алат эле да Молдо Кайнар. Саат 6да кирип, түндө 12де чыгат эле. Ошол убакта сиздердин айылда, Камчатка деп коебуз, Молдо Жунайд эле дамына окутат эле ошол жерде. Бүт баардыгы ушунчалык бир чын дилден аракет кылган экен да, союз жоюлуп, мынакей динге уруксат берилди деп туруп, ушунчалык аракет кылып, аябай мээнет катуу кылган ошондо. Мээнет катуу кылды ошолор да. Азыр ошо Лейлек жергесидеги көпчүлүк ошо алдыңкы башы көрүнүп калган молдолор баардыгы атамдан, Молдо Зулкайнардан, Молла Кудайкул, Молдо Кудайкулдан окуган дамлалар да. Эме, Молло Малик дамла. Молло Малик дамла, ол Тогуз Булак жактан окутту. Ол кишинин дагы шагирттери өтө көп, улуу дамлалардан ушул кишилер бар эми. Алла ыраазы болсун, дамла. Өтө сонун маек болду бүгүн. Жакшы. Мисалы, бул эми тарых да. Бул жерде эми сиздин бир өзгөчөлүгүңүз, бул жерде ошо молдонун баласы экенсиз. Анан өзү жакшы тарбиялаган экен, эми аккан арыктан суу агат деп. Эми азыр сиздин кандай балдарыңыздан дагы мындай молдолор барбы? Менде өзү төрт балам бар. Эң улуусу кызым, эки кыз. Улуусу ошо турмушка чыгып, соода жагыга иштеп кетти кыздардан. Экинчиси мына жакшы, с отличием бүтүрдү медакадемияны. Азыр мына Фучикте Виданты деген бир больница бар, оорукана, ошол жерде кардиолог болуп иштейт. Жүрөк оорусу дагы өз кесибиге өтө жакшы кызыккан, жакшы кыздардан болду. Андан кийин уулум ошо 25, 26 жашында. Улуусу каза болуп калды. Алла рахмат кылсын. Алла рахмат кылсын. Улуумду аты Нурулла болчу. Өтө бул дагы өзүнүн намазын окуган, диний жолунда жүргөн жакшы бала. Тагдыр ошол экен. Андан кийинкиси дагы окууну жакшы окуган балдар, балам Нураддин мына БГУну бүтүрдү. БГУну бүтүрүп, бул эл аралык дипломатия жагын бүтүрдү. Азыр Америкада иштейт. Диний жагынан билими бар, окуган, намазын окуйт, тамгасын тааныйт, араб тамгасыны, мындай чукур билим ала элек да. Эми сиз армияда таштаган эмес экенсиз намазды, орозонун китептериңизди алып, иншалла, балаңыз эми алма сабагынан алыс түшпөйт дейт. Сизди таштап, кудай кааласа, эми ошо намазын таштабайт, альхамдулилля. Алла ыраазы болсун да. Баракалла. Анан дагы бир маселе бар да. Мисалы, көбүнчө баягы дин жолго түшкөндөн кийин баягы кээ ушундай бир фанат болуп кетет дейбизби, ушунчалык эметип туруп, жок, орустун окушу болбойт, башка деп, мисалы, мен аялымды только аял врачка көрсөтөмүн, анан ал бул дейт да, өздөрү кыздарын окутпайт да. Ушул проблема да. Сиздики ушул жагынан жакшы болуптур. Биз ошо аялдарга, мисалы, кызыңызды элге бир мусулман аялдарга даярдапсыз да, альхамдулилля, Алла ыраазы болсун. Кызым дагы ошо намазын эч калтырбайт. Ошол жерде ведущий кардиолог болсо дагы, өзүнүн хижабы, жамынгандыгы, андан кийин ошол жерге көбүнчөсү барып кала турган болсок, Гүлсайра Казбековна деп ушунчалык урмат менен, өзүнүн ишиге тың, окуусун дагы жакшы окуган да. Анан ар бир үйгө бир медик болсо жакшы экен да. Биз ошону ойлодук, өтө жакшы. Алла ыраазы болсун кыздарымдан, балдарымдан эч кандай мындай нааразычылык жок, баардыгы өз иштери менен өздөрүнүн тиричилигин кылат, жакшы. Демек, балдардын баардыгы диндар болуп тарбияладыңыз, сизди молодежный тарбиялагандай. Биз ошо фанат болуп кетиш жагы дагы, сиз айткандай, пайгамбарыбыз айтат өзү, ошо дин жагынан силер өтө оор кылып албагыла деген хадис бар да. Өзү оор кылып албагыла динди, жеңил алгыла динди деп. Өзүңдүн күндөлүк турмушуңду таштап койбо же турмушуңду таштап коюп эме кылба дегени да. Турмушуңду таштап, бир жолу динге фанат болуп кирип алба. Экөөнү мындай ортолой. Тең салмакта кармаш керек. Хайрул умур аусату. Умур ал-васат, орточосу жакшы. Алла ыраазы болсун сиздерге, дамлам, ушундай бир жакшы иштерди баштап жатасыздар. Азыр эле көрүп чыктык, ушунун ичинде мына дудуктардын сабагы бар экен, аялдардын сабагы бар экен, ушуларга өтүп атасыздар. Көз аждердин дагы сабагы башталган. Сабагы бар экен, аларды көрүп өтө өтө курсант болдум. Сиздин бул кызматыңыз Алладан кайтсын. Амин, амин. Алла берсин сизге, жакшы болду. Анан ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, мындай элге бир айта турган сөздөрүңүз болсо, айтсаңыз болот. Азыркы жаштарга. Мына интернет тармагын карай турган болсок, интернет тармагында, мына телефондо же Ютубта анча мынча ачканда көрүп калабыз, элдердин баардыгы эле ушу дин жагыга көптөгөн асылгандар болуп калды. Дин жагыны көп мындай жамандаган сөздөр чыгып калды. Ошолордон этият боло турган болсо, биздин ата бабаларыбыз ислам динини кармап келген да. Кээ бир мындай роликтер чыгып жатканда, ошо интервьюларды окуй турган болсоңуз, ушу исламда сакал коюп алып ушул ишти кылды же болбосо жамынып алып кыздардан ушул ишти кылды деген көптөгөн бир элдерди терс иренжиткен, терс көрүнүштөр. Терс көрүнүштөр көбөйүп кетти да. Ошондо мен азыр ошолорго айта турган нерсем: силер динди. Жамандабагыла да. Бир адамдын кылган пейили болсо, ол жамынганбы же сакалы барбы же башкасы барбы, ал исламга тиешеси жок анын. Бирок ошолорду жаман көрсөтүп турганы жаман, ошол өзүнү эме кылып алып. Бирок исламды жамандабагыла, ошол адамдын пейилиден билгиле деп айтмакчымын да ушул нерселерди. Мисалы, сакал бул эскиде деле бар да. Мына Сади Шерози айткан экен да, мынандай бир жамаатка барып калган болсо, жашыраак экен да. Жамаатка кирип, ошол жерде эт тартылып, эме болуп жаткан убакытта бул киши илимдүү болгон да, өтө илимдүү. Кирип келгенде эч ким көңүл бурган эмес экен да. Көңүл бурбай, ошол жерде отуруп калып эле, анан тамагын жеп бүткөндөн кийин сабак болуп, ошол жердеги бир чечилбеген маселе болуп калыптыр да. Чечилбеген маселе болгондо, ар кимиси айтып айтып келип, туура эмес болуп, анан бул киши ошонун туурасыны айткан экен да. Туурасыны момундай болот, бул китепте мындай болгон дегенде, анан төргө өткөргөн экен да ошону билгениден. Адамды бул сырткы жагынан билип болбойт. Ошондо бир шээр, мындай ыр айткан экен да: эгер сакалга таяна турган болсоң, сакал эчкиде деле бар. Эгер башыңдагы саллага сүйөнө турган болсоң, мунун бир кыла турганы бул бир чүпүрөк болгон эле. Бул сенин мээңди дагы, көз карашыңды дагы билдирбейт. Бул сакал дагы эле ошондой. Адамдын өзүнүн ички туйгусудан, жүрөгүдөн бүтүн баардык нерсе деп ошондо айткан экен ошол олтурган жамаатка. Жамаатка. Ошондой эле менин айтарым, бул же сакалдан же болбосо жамынгандан эмес, исламды жамандабагыла. Ислам бул хак дин. Адамдын өзүдөн, ар кандай адам болот, Ооба. Ошондой. Элдерибизге, бүт баардыгына дайыма тынчтык болсун, саламатчылык болсун. Эң биринчи адамдагы бир байлык, биринчи ошо жүрөгүдөгү Алладан коркуу сезимиден кийингиси эле бул ден соолук. Ден соолук жакшы болсун. Ошол ден соолук жакшы болгондо, адамдын жүрөгү тынч болушлугу үчүн биздин мамлекетибизге, андан кийин ошо үй бүлөдөгү бир тынчтык керек. Мамлекетибиз дайыма тынч болсун. Ошондо биз баардыгыбыз жай болобуз, жакшы болобуз. Алла ыраазы болсун дагы насаатыңызга. Азыр бул жерде мен сөздүн акырында бир эки маселе эсиме түшүп кетти. Жана сала демекчи, бирөө ошо селданы кийип көчөдө баратса, бир аял жолугуп калыптыр, таксыр деп өтө бир маселелерди сураптыр да. Мен ал маселени билбейм десе, эйлиңе турайын, сен анда эмне селде салынып алгансың, мен сени билет экен деп бүт маселемди айтсам, сен билбей турбайсыңбы десе, карындашым, эгерде ушул эле селде биле турган болсо, мә, анда өзүң кий дагы, өзүңдүн маселеңди өзүң чечип ал деген. Алла ыраазы болсун. Дагы ошо сиздин эмеңизди, үй бүлөңүздү көрүп, ушундай бир баягы сүйлөгөн сөздөрдү, устазыбыз Жунайдулла дамланын тарбияларын көрүп туруп, мен бир окуя эсиме түшүп кетти. Бир хикаяны айтып берейин. Бир киши баратып туруп, жолдо бир ач калып, бир ээн үйгө кириптир да. Ээн үйгө кирип, курсагым ачты десе, келиңиз, сиз мусапир экенсиз деп туруп, бир аял отургузуп, тамагын бериптир. Азыр эми менин күйөөм келет деп. Күйөө келип калыптыр. Ким бул десе, бул мусапир экен десе, мусапир болсо мынакай эмне экен, чыгып кетчи бул жерден, эмне кылып отурат деп кууп чыгыптыр баягынычы. Анан ошентип, анан кайта жолун улаптыр. Баратса, жолдо дагы бир үй чыгыптыр. Ошол жерде барса, эме деп коет дейт, бир аял бар экен. Мен мусапирмын десе, мусапир болсоң эмне кылайын сени, бар, кет, жолуңа түш деп катуу ыза бериптир да. Ошондой десе, үйдүн ичинде бир эркек угуп калыптыр да, кое тур, мусапирсызбы, кел, кир деп туруп, анан отуруп чай бериптир. Чай берген экен, анан отуруп күлдү дейт да. Тобо кылдым, жанакы үйгө барсам, ал жерде аял жакшы экен, мени коноктоду, күйөөсү келип мени кууп чыкты. Буяка келсем, аялыңыз мени кууп чыкты, сиз киргиздиңиз десе. Ошол жанакы аял менин карындашым дейтмиш. Менин аялым жанакы кишинин карындашы дейт экен. Карасаңдар, баягы арабтарда айтат го: كل شيء يرجع إلى أصله, ар бир нерсе түбүгө кайтат дейт. Демек, жакшы адамдан бир жакшылык менен таркайт экен да. Алла ыраазы болсун, дамла, келип бериңиздер, сизге чоң рахмат. Урматтуу менин көрүүчүлөрүбүз, Алла ыраазы болсун баарыңыздардан. Кудайым буюрса, биз ошол бул бөлүнгөндүк эмес, Лейлек Сүлүктүдө ошо динге кызмат кылган биздин ошо молдолорубузду, устаздарыбызды ар бирине чакырып, ошонун өзүнүн оозунан угуп, мисалы, ошонун бир архивге киргизип коюш негизги максатыбыз да. Мисалы, азыр мына дамланы көпчүлүгүңүздөр тааныбайсыздар, мына Лейлек Сүлүктүлүк бир туугандар, мына таанып алдыңыздар. Анан дамланын атасы молла Жунайдиланы деле тааныбайсыз көпчүлүгүңүздөр. Буюрса, молла Жунайдила тууралуу дагы көп маалыматтарды алдык, мисалы, кыйынчылык менен окугандары. Алла ыраазы болсун баарыңыздардан. Сиздер бизди колдоп турсаңыздар, Кудайым буюрса, биз сиздер үчүн дайыма кызматтабыз. Алла ыраазы болсун. Дамла, бир дуаңызды бериңиз. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا محول الحال والأحوال حول أحوالنا إلى أحسن الحال. Амин. Я Аллахым, ошо өзүң көрүүчү, билүүчүсүң. Баардыгыбыздын акыбалыбызды жакшы акыбалга бурушту өзүң насип эткин. Амин. Баардыгыбыздын ошо Кыргызстандагы мусулманмын деген бирадарларыбыз, бир туугандарыбыздын үй бүлөлөрүгө дайыма тынчтык, аманчылык, саламатчылык бергин. Кырсык балалардан, Аллах, өзүң алыс кылгын. Амин. Диний иштерге көмөк көрсөткөн ыймандуу адамдардан кылышты, Алла, өзүң насип эткин. Мамлекетибизге, Аллахым, тынчтык, аманчылык, саламатчылык. Амин. Алла рахмат, дамла, Алла ыраазы болсун.